Сиздерди келе жаткан 2019-жылы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге албан албан ийгиликтерди каалайм. Быйылкы жыл токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Пайдаланып, көптөгөн жетишкендиктерге жол ачып жаткан Ош университетинин ректору Камчыбек Исмаковичке чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздерге каалоорум чын ден соолук, узун өмүр жана жаңы жылда жалаң гана жакшылыктар болсун, ар дайым жүзүңүздөрдөн жылмайып. Жаңы жылыңыздар менен! Саламатсыздарбы, урматтуу ОшМУнун мугалимдери жана студенттери! Биз, Ош мамлекеттик университетинин дүйнөлүк тилдер жана маданият факультетинин студенттери Арипова Венера жана Эргешова Айжамал, азыркы учурда Эрасмус программасы боюнча Турция мамлекетинин Адана шаарындагы Чукурова университетинде окуп жатабыз. Учурдан пайдаланып, сиздерди келе жаткан 2019-жылы менен куттуктап, сиздерге кааларыбыз узун өмүр, чын ден соолук жана дагы иштериңиздерге албан албан ийгиликтерди каалап кетебиз. Жана да учурдан пайдаланып, сиздерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жаңы жылыңыздар менен! Здравствуйте, я Султанова Инабатхан Махмуджановна. В данный момент обучаюсь в Турции в университете RGS. И я бы хотела всех студентов и преподавателей Ошского государственного университета поздравить с наступающим Новым годом и пожелать вам успешного и благополучного года. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош мамлекеттик университетинин окутуучулар жамааты жана студент достор! Сиздерди келе жаткан 2019-жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Сиздерге каалоорубуз узун өмүр жана чын ден соолук. Кирип келе жаткан 2019 жаңы жыл ар бир үйгө тынччылык жана элибизге молчулук, токчулук алып келген жылдардан болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Саламатсыздарбы, Ош мамлекеттик университетинин ага эжелери! Сиздерди кирип келе жаткан 2019 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. 2019-жыл токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Бул жылда сиздерди жалаң гана ийгиликтер коштоп жүрсүн, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Бизге ар дайым мотивация берип, биз сыймыктанган, биз стимул алган инсандардан болуп жүрө бериңиздер. Сиздер бар экенсиздер, биз ушундай мүмкүнчүлүктү алып, бул жерге келип турабыз. Бизге окшогон студенттерге мындан да канат болуп, мүмкүнчүлүктөрдү түзө бериңиздер. Ар дайым аман болуңуздар. Всем привет из Белгорода! Поздравляем всех с наступающим Новым годом! Желаем счастья, здоровья, успехов! И пусть грядущий 2019 год станет для всех успешным! С наступающим Новым годом! Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу биздин сүйүктүү Ош мамлекеттик университетинин жалпы мугалимдер жамааты! Сиздерди келе жаткан 2019-жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ошондой эле Душанбеден ысык салам! Урматтуу Ош мамлекеттик университетинин жалпы мугалимдер жамааты, студенттер, достор, сиздердин келе жаткан 2019 жаңы жылыңыздар менен Тажик Республикасынын Душанбе шаарында билим алып жаткан жалпы студенттердин атынан чын дилибизден куттуктайбыз. Урматтуу Ош мамлекеттик университетинин студенттери, сиздерди жаңы жылыңыздар менен чын. жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерди экзамендериңиздерди ийгиликтүү аяктабаңыздарга тилектешпиз. Ошондой эле Ош мамлекеттик университетинин студенттерин чет мамлекетке билим алууга чакырабыз. Ушул жыл бизге жалаң гана жакшылыктарды алып келсин, тилеген баардык максаттарыбызга жетели. 2019-жыл берекелүү жылдардан болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Саламатсыздарбы! Мен кыргыз кытай факультетинин 4-курсунун студенти. Сиздерди Ош мамлекеттик университетинин жана кыргыз кытай факультетинин мугалимдер жалпы жамаатын жана студент досторду келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктап, Кытай мамлекетинин Юннан провинциясынан ысык салам жолдоймун. Келе жаткан жаңы жылда сиздерге каалоорум чын ден соолук, токчулук, молчулук жана ошондой эле умтулган ой максаттарыңыздарга жетүүңүздөрдү жана көп ийгиликтерди багындырууңуздарды каалаймын. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Шаарынан ысык салам. Урматтуу кыргыз кытай факультетинин мугалимдери жана студент достор, сиздерди келе жаткан 2019 жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жылда жалаң гана ийгиликтер коштоп, жүзүңүздөрдөн жылмаюу эч качан кетпесин. 2019 жыл эл жерибизде тынчтык жана ар бир үйдө молчулук жана токчулуктун жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Ош мамлекеттик университетинин жалпы жамааты, өзгөчө эл аралык мамилелер факультетинин мугалимдери жана студенттери, сиздерди келе жаткан жаңы жыл майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошондой эле ушул жыл жакшы жылдардан болуп, ар бириңиздер ден соолукта, иштериңиздер илгерилеп, Кыргызстаныбызга кызмат кылууга биз тилектешпиз. Жаңы жылыңыздар менен! Уважаемый Каныбек Абдуваситович, уважаемые преподаватели и студенты Ошского государственного университета, поздравляем вас с новым 2019 Новым годом! Желаем всем крепкого здоровья, неиссякаемой энергии и прекрасного настроения. Пусть в новом году осуществляются все самые дерзкие и смелые замыслы. Dear teachers and students of Osh State University, in behalf of all students, we want to wish you a happy new year. Let this new year bring you many opportunities to turn your plans into reality and all your efforts into great achievements. Happy New Year! Dear teachers and students of Osh State University, Happy New Year! Всех на новым родце! Жаңы жылыңыздар менен! Ош мамлекеттик университетинин жалпы мугалимдер жамааты жана менин сүйүктүү болгон кыргыз кытай факультетинин мугалимдери жана албетте студент достор, сиздердин кирип келген 2019 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ассаламу алейкум, урматтуу Ош мамлекеттик университетинин жалпы кызматкерлери жана студент достор, ошол менен бирге биздин сүйүктүү ректорубуз Каныбек Абдуваситович, сиздерди 2019 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жаңы жылда жаратканым жалаң жакшылыктарын болсун. Сиздерди терең урматтап, Екатеринбург шаарынан мен Келдибек. Саламатсыздарбы! Ош мамлекеттик университетинин жалпы окутуучулар жамааты, сиздерди Ташкент шаарындагы Өзбекстан улуттук университетинен салам жолдоо менен келе жаткан 2019-жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жылда сиздерге жаңы ийгиликтер, сүйүктүү иштериңерде албан жетишкендиктерди жана студенттерди сүйүктүү устаттары болуп калышыңыздарды каалайбыз. Жаңы 2019-жыл чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана жалаң жакшылыктар менен коштолсун. Жаңы келген жаңы жылда жүзүңүздөрдө жылмаюу жоголбосун, маанайыңыздар чөкпөсүн, баардык жакшылыктар каалайм. Жаңы жылыңыздар менен. Ош мамлекеттик университетинин ректору Исаков Каныбек Абдуласитович агайды жана ошондой эле профессордук окутуучулук курамын жана кыргыз-кытай факультетинин окутуучулар жамаатын сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Келе жаткан жаңы жыл сиздерге узун өмүр, чын ден соолук жана бакыт талай алып келсин. 2019-жыл Ош мамлекеттик университети үчүн чоң жетишкендиктердин жана ийгиликтердин жылы болсун. И, конечно же, студенты, пусть в этом году ваши зачетки краснеют от хороших отметок. Пусть в этом году все вам дается легко, конспекты легко запоминаются и быстро пишутся. Жудача синен койлы!